Саламатсыңар балдар. Силерди кайрадан экран алдында көрүп жатканыма абдан кубанычтамын. Адаттагыдай эле биология предмети боюнча теле сабагыбызды баштайбыз. Эгер сабакка даяр болсок, дептер, ручкабызды алып, экранга ыңгайлуу отуруп, керектүү жерлерин жазып отурсак болот. Бүгүн силер менен уруктун түзүлүшү, курамы жана İçki kuvatı, iki cana bir lüştü ösümdüktür degen cemanı karmak çoğuz. Bugünkü sabahtın jürüşünde baldar, adattağıda ile bir ganca sorulun üstünün cevap alıp gitmek çoğuz. Birincisi, uruk, jaratılışta cana ösümdüktün özü üçün kanday kızmat atkırat. İkinci, uruktuğun түзүлүшү жана курамы кандай? Үчүнчү, уруктун ички кубаты деген эмне? Төртүнчү, эмне үчүн урук бир лүштүү жана эки лүштүү деп аталат? Мынакей балдар, ушул суроолорубуздан жооп алып кетмекчибиз. Эң алгач урук деген сөзгө аныктама берип кетели. Урук бул уруктуу өсүмдүктөрдүн жыныстык көйү жана таратуу органы. Ал гүлдөгү энеликтин мүмө байлагычынын ичиндеги урук бүчүрдөн пайда болот. Кийинкиси балдар, уруктун жаратылыштагы мааниси кандай? Өсүмдүктүн уругу адам жана жаныбарлар үчүн эң зарыл азыктын негизин түзөт. Буудай, арпа, жүгөрү жана башкалардын уругун биз дан дейбиз. Дан адам үчүн эң негизги азык, биз билген нан болот экен. Өсүмдүк үчүн уруктун мааниси кандай балдар? Ушуга токтоло өтөлү. Өсүмдүк тиричилиги биз билгендей эле уруктан башталат. Ал эми бадал жана дарактарда алардын андан аркы жашоосу өркүндүн өсүшү менен анык улантылат. Чөп өсүмдүктөрдүн көпчүлүгүндө тиричилик уруктан өнүшү менен башталат да бышышы менен бүтөт. Аны экранда сүрөттөн көрсөңөр болот. Азыр балдар, коюла турчу видеодон силер уруктун кантип өнүп чыгышын көрө аласыңар. Анда көңүлүңөрдү экранга бурмакчымын. Кийинки балдар, өсүмдүктүн уругу жана мөмөсү канаттууларга, курт-кумурскаларга жана башка жаныбарларга азык болот. Ошондой эле жаратылыштын өсүмдүккө бай болушу да урукка жана алардын таралышына байланыштуу болот. Биз азыр экранда көрүп жаткан канаттуулар өсүмдүктүн уруктары менен азыктанышып, кээ канаттуулар аларды бир жерден экинчи жерге ташууга катышат. Көпчүлүк өсүмдүктөрдүн балдар уругу биз билгендей эле ширелүү мөмөнүн ичинде жайгашат. Аларга токтоло өтө турган болсок, экранда сүрөттө турат. Мисалы, жүзүм, банан, карагат, ашкабак, бадыраң, помидор жана башка өсүмдүктөрдүн ичинде
uruk bışıp jetilet. Al emi ayrım ösümdüktördün urugunun sırtı kurgak, katuu kabuk menen kapталган. Аларга биз бир канча өсүмдүктөрдү мисал кылсак болот. Жаңгакты, жана башка өсүмдүктөр бар, бул жерде экранда дагы сүрөтү келтирилип кетет. Мөмөдөгү уруктун саны бирден атүгүл миллионго чейин жетип, алардын көлөмү, формасы, түрлүшү дагы ар түрдүү болушат. Айрым өсүмдүктөрдүн уругунун кабыгында канатча түк жаныбашка өсүндү болуп, ал уруктун аба аркылуу таралышына жардам берет. Экранга карай турган болсок, бул жерде өсүмдүктөр келтирилип атат. Мисалы, камышты көрсөңөр болот, кайын, ак чечектики, биз билген какымдын уругу дагы ушундай өсүмдүлөр аркылуу тарайт. Эми уруктун өзүнө токтололу. Жаратылышта уруктар эки үлүштүү жана бир үлүштүү болуп бөлүнүшөт. Анда буга кененирээк токтолот эле. Өсүмдүктөрдүн уруктарынын сырткы формалары ар түрдүү. Бирок түзүлүшүндө бардыгына тиешелүү окшоштуктар байкалат. Аны экранда сүрөттөн көрсөңөр болот. Эми уруктун түзүлүшүнө токтололу. Урукта сабакча, жалбыракча, тамырча, бир үлүштүү өсүмдүктөрдө эндосперм, ал эми эки уруктуу өсүмдүктөрдө урук үлүшү бар. Анан уруктардын сыртынан кабыкча каптап турат. Эки үлүштүү өсүмдүктөрдүн уругунун түзүлүшүнө токтолот эле. Эки үлүштүүлөрдүн формасы бүйрүк сыяктуу болот да, сыртынан кабык менен капталган. Уруктун алдыгы жагы ичине ийилип, сырты томпогураак келип, адамдын бүйрүгүнө окшош болот экен. Аны экрандагы сүрөттөн көрсөңөр болот, бул жерде төө бурчактын сүрөтү келтирилип турат. Көпчүлүк өсүмдүктөрдүн уругу эки үлүштөн турат. Аларга көпчүлүк биз билген өсүмдүктөрдү мисал кылып кетели. Төө бурчак, бурчак, маш, өрүк, алма, коон, дарбыз, ашкабак жана башка өсүмдүктөр мисал боло алат. Булардын уругу эки үлүштөн турган гүлдүү өсүмдүктөрдү эки үлүштүүлөр дейбиз. Эки үлүштүүлөрдүн ички жагынын ортосунда тагы болот. Ал урук сабакчасына бекиген жери, анын жанындагы көзөнөкчөсү аркылуу уруктун ичине суу кирип турат. Бул сүрөттө көрсөтүлгөндөй уруктун тагы жана көзөнөкчөсү көрсөтүлөт. Урукта тамырча, сабакча, бүчүрчө болот. Булар уруктун түйүлүгү деп аталат. Айрым өсүмдүктөрдүн уругу бир гана үлүштөн тургандыктан алар бир үлүштүүлөр деп аталат. Аларга буудай, арпа, күрүч, сулуу, таруу, жүгөрү жана башка өсүмдүктөр кирет балдар. Эми эндоспермге токтололу. Эндосперм бул уруктагы белин азык заттарды кармаган клеткалардын тобу, же болбосо буга чейин биз билип кеткендей эле белиндөөчү ткань болуп эсептелет. Эндосперм айрым эки үлүштүүлөрдө да болот. Мисалы, помидордо, баклажанда жана башка өсүмдүктөрдө болот. Ал эми күн карамада жана бурчакта болбойт. Бир үлүштүү өсүмдүктөрдүн түзүлүшүнө токтололу. Дан эгиндеринин уругу башкача болот. Ал сыртынан кабык менен капталган. Андагы белен зат урук үлүш эле эмес, ал эндосперм деп аталат. Уруктун быдырлуу төмөн жагында түйүлдүк орун алган. Ошол түйүлдүктөн
biz bilgen ösümdük önüp çıkat. Emni sebepten baldar, uruktan ösümdüktün kayra özünü okşogon ösümdük önüp çıkat. Uşul suroonun üstünden joalıp körölü. Sebebi baldar, uruk öngön mezgilde endospermдеги белени азыксат, жука тосма аркылуу түйүлдүк өтөт. Өсүмдүккө нымдуулук, жылуулук жетиштүү болсо, түйүлдүктүн тамырчасынан тамыры, сабакчасынан сабагы, ал эми жалбыракчасынан жалбырагы өнүп чыгат. Аны экрандагы сүрөттөн да көрсөңөр болот. Эми уруктун курамына токтолуп өтөлү балдар. Урукта биз билгендей эле буга чейинки сабактардан өтүп кеткенбиз, органикалык заттардан жана органикалык эмес заттардан турат. Органикалык заттарына белок, май, углевод жана крахмал кирет. Ал эми органикалык эмес заттарына суу, минералдык туздар кирет. Алардын ичинен калий, кальций жана фосфор. Бардык өсүмдүктөрдүн уругунун курамы балдар бирдей боло бербейт. Мисалы, буудайдын, жүгөрүнүн данынын курамында крахмал көп. Ал эми май, белок азыраак кездешет. Бурчак, маш, нокот төө бурчак өсүмдүгүнүн уругунун курамында белок көп болот. Ал эми урукта биз билгендей эле дагы бир азыраак болсо дагы май болот. Алар өзгөчө күн карамада, пахтада көп болот. Ошондуктан ушул өсүмдүктөрдөн балдар, бүгүнкү күндө биз колдонуткан тамак ашта өсүмдүк майы алынат. Азыр балдар, биз өсүмдүк майын аныктоо максатында көңүлүңөрдү тажрыйбага бурмакчымын. Анда экрандагы видеого көңүл бурууга. Бул видеодон балдар силер күн карамаанын уругунун курамында май бар экенин аныктаган тажрыйбаны көрөсүңөр. Мынакей видеодо күн карамаанын уругунун данегинен бөлүп алып, аны мындай ак баракка катуу үстүнөн басып, аны ар кандай куралдын жардамына бассаңар болот. Мынакей. Биз бассак, биздеги ак барактын бети майланышып калат. Мынакей, ак барактын бети майланышып калды. Көрсө, бул видеодо тажрыйбадан биз билип кеттик. Өсүмдүктүн башкача айтканда күн караманын уругунда май бар экенин билдик. Эгерде буудайдын жана арпанын, жүгөрүнүн данын тегирменден тартсак, умболорун баарыбыз жакшы билебиз. Жана ал өтө баалуу азык экендиги дагы белгилүү. Ал кандай заттардан турганын билүү үчүн биз бир канча тажрыйбанын негизинде билип кетели. Алгач биринчи тажрыйбага токтолуп өтөлү. Бир аз ундан камыр жууруп, аны марли менен ороп, сууга жуусак, суу боз чамгыл болуп калат. Эгер ошол сууга биз йод тамызсак, ал суу көк түскө боелот. Муну менен биз барлар, демек, урукта крахмал бар экенин, ал эми марлидеги илешкек заттын затта клейкалина бар экенин биле алабыз. Азыркы айтылып кеткен тажрыйбаны дагы биз видеонун натыйжасында тастыктап кетмекчибиз. Анда көңүлүңөрдү балдар видео көрмөкчүмүн. Мынакей бул видеодон силер ундан камыр жасаганды көрсөңөр болот. Унду жакшылап аралаштырып алган соң биз атайын марлинин жардамы аркасында унду камырды марлиге салабыз.
Андан соң марлиге камырды ороп, идишке суу куюп, мынакей жакшылап аралаштырабыз. Мынакей биздин суубуз бозомтук түстө болуп калды. Эми ага биз атайын пробиркага сууну куюп, ага йод тамызабыз балдар. Йод тамызып көрсөк, биздин бозомтук түстөгү суубуз көк түскө боёлот. Мынакей суу көк түскө боёлду. Натыйжада муну менен биз уруктун курамында крахмал бар экенин аныктасак болот экен. Эми экинчи тажрыйбага дагы көңүл бөлөлү. Пробиркага кургак урукту салып ысытабыз. Пробирканын ички бетинде суунун тамчылары пайда болот. Демек уруктун курамында муну менен биз суу бар экенин аныктасак болот. Урукту андан ары ысытсак, урук күйүп, андан түтүн чыгат. Бул күйүп жаткан органикалык заттар жылбосо крахмал, май, белок болуп эсептелет. Азыр ушул тажрыйбаны биз видеонун натыйжасында дагы да тастыктап кетмекчибиз. Анда көңүлүңөрдү видео көрмөкчүмүн. Мынакей бул жерде буудайды атайын пробиркага салып, аны биз оттун жалынында ысытабыз. Атайын лабораториялык шартта биз кургак спиртти да колдонсок болот. Аны кармагычтын жардам аркасына жакшылап бекитип алган соң, биз аны оттун жалына алып келебиз. Мынакей биздин оттун жалынын натыйжасында буудай пробирка ысып, буудайда мынакей буу чыгып баштады. Муну менен биз уруктун курамында суу бар экенин аныктасак болот. Эгер андан ары биздин буудайды ысыта турган болсок, ал минтип түтөп баштайт. Башкача айтканда биздин буудайыбыздын даны күйүп баштайт. Мынакей биздин буудайыбыз толук кандуу күйүп бүттү. Түтүнү бөлүнүп чыкты. Ичиндеги органикалык заттары эриди десек болот башкача айтканда. Эми кийинки тажрыйбага да токтолуп өтөлү. Урук күйүп бүткөндөн кийин балдар гүл калат. Гүл негизинен ар түрдүү минералдык заттар, башкача айтканда туздар болуп эсептелет. Мисалы калий, кальций, фосфор туздары кирет. Минералдык заттар күйбөйт. Аны биз дагы видео менен тастыктап кетели. Биз буга чейин балдар уруктун күйгөнүн көрүп кеттик. Эми ошондогу күйгөн буудайдын данын мынакей атайын идишке салып алып, биз аны жанчып көрөбүз. Мынакей жанчып көргөн соң көрсө балдар, муну менен биз уруктагы минералдык заттар, минералдык туздар күйбөйт экенин билип кетсек болот экен. Ошентип балдар, биздин сабагыбыздын жүрүшүн билип кеттик. Эми кайтылуу үчүн суроого кезек келип жетти. Алгач биринчи суроону көңүл бөлгүлө балдар. Урук түзүлүшү боюнча канчага бөлүнөт? Асы
3, B'sı 2, V'sı 4, G'sı 5. Kanna baldar bu sorunun üstün oy jügürtüp körölü. Tura jawabı B'sı eken. Uruk tüzülüşü boyunca 2'ye bölünüp. Кийинки балдар. Экилүштүү өсүмдүктөргө кайсылар кирет? А-сы буудай, арпа, буурчак. Б-сы күрүч, сулуу, таруу. В-сы нокот, помидор, баклажан. Г-сы төбүрчак, нокот, соя, коон. Ана балдар жакшылап ой жүгүртүп, туура жолун белгилеп көргүлө. Туура жолун таптыңар болуш керек балдар. Анда туура жолу бул кыз экен. Төбүрчак, нокот, соя жана коон кирет экен. Кийинкиси балдар. Уруктун түзүлүшүн белгилегиле. Биз буга чейин уруктун түзүлүшүн билип кеттик. Ал кандай түзүлүштөн турат экен? Өз алдынча белгилеп көрсөңөр болот. Дароо эле белгиледи деп терең ишенчтемин. Биринчиси бул сабакчасы, экинчи жалбыракчасы, жалбыракча же болбосо, үчүнчү тамырча, урук үлүшү, бирлиштүүлөрдө бул эндоспермде аталат экен, кийинкиси кабыкчадан турат экен. Акыркы суроо балдар. Суу, белок, май, кальций, углевод, фосфор, крахмал, кальций. Төмөндөгү сөздөрдү бөлүштүрүп тизмектеп жазгыла. Мынакей өз алдынча тизмектеп жазып көрсөңөр болот бул суроондагы. Ушулар ичинен кайсынысы органикалык заттарга, ал эми кайсынысы органикалык эмес заттарга кирет? Анда туура жолуна көңүл бөлөлү. Органикалык заттарга балдар белок, май, углевод жана крахмал кирет. Ал эми органикалык эмес заттарга суу, калий, кальций жана фосфор кирет экен. Булардын баарын биз сабактын жүрүшүндө билип кеттик. Ушуну менен балдар биздин сабагыбыз аягына келип жетти. Келерки сабактан жолугушканча сак саламатта. Kalk var.